Жашасын! Шуңкарлар көркү болот аскар тоонун, сулуулар көркү болот Ала тоонун. Чоңойдум ошол тоонун арасында. Толук жигит деген сөз кандай сонун! Кыргыз деген элим бар, кыргыз деген жерим бар, кыргыз деп күндө соккон жүрөгүм бар. Кыргыз деген элим бар, кыргыз деген жерим бар, кыргыз деп күндө соккон жүрөгүм бар. Ынтымак ырыс болсун элибизге, Жараткан тынчтык берсин жерибизге. Жигиттер аяп сүйгөн кыздары бар, тынчтык болуп кут консун жерге, бизге. Кыргыз деген элим бар, кыргыз деген жерим бар, кыргыз деп күндө соккон жүрөгүм бар. Кыргыз деген элим бар, кыргыз деген жерим бар, кыргыз деп күндө соккон жүрөгүм бар. Майрамыңыздар кут болсун! Кыргыз деген элим бар, кыргыз деген жерим бар. Тебелеп жүрөбүз, дар, дар, Божий дар у нас, Божий дар. Мы вот это не можем собрать, это мы это жайып жатабыз да, ушундай кылгыла, ушундай патриоттордун аркасы менен ушу органиканы жылдырып кетебиз деген жакшы ой менен келатабыз. Жалпыңыздарга саламатсыздарбы? Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүн Теплоключинка органикалык аймагында шаңдуу майрам иш чара өтүп атат. Көл өрөөнүндө Жети аке бар. Жети акенин эң касиеттүүсү деп эсептелген Кыдыр акебиздин аянтчасынын ачылыш аземи болуп атат. Андан тышкары биз, Теплоключинка органикалык аймагынын органикалык фермерлери, өзүбүздүн выставка, ярмарка, кол өнөрчүлүк өнөрлөрүбүздүн баарын алып чыктык. Жалпы элдин парады өттү. Эгемендүүлүктүн 31-август, эгемендүүлүгүбүздүн 31 жылдыгына туш келип, кош майрам болуп атат. Бир жагынан ачылыш болуп атат. Элдин майрамы маанайы шаңдуу, жакшы парад өттү. Кол өнөрчүлөр, кайра иштетүүчүлөр, талаачылык, мал чарбачылык, баардык жамааттарыбыз текши органикалык аймакка чыгып беришти ярмаркага. Баары жакшы. Баарыңыздар да бир сыйра майрамыңыздар менен. Рысмендиева Айнагүл Насирдиновнага сөз берилмекчи, келип бериңиздер. Урматтуу Ак Суу районунун тургундары, Ак Суу органикалык, Теплоключик органикалык тургундары, бүгүнкү кош майрамыңыздар менен куттуктайбыз. 31-август, 31, эгемендүүлүктүн 31 жылдыгы болуп турат. Бул тарыхта калчу күн. Баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен. Анан бул жерден биз органик кооперативдердин атынан адегенде сыйлыктарыбызды тапшырып алалы. Адегенде сөздү алыстан келген атабыз, Тоң районунан бери келген, Күнчыгыш органикалык аймагынын атабыз кол өнөрчүлүгү менен кетет. Бул органика деген, бул бир сөз менен айтканда, нукуралуулук. Органикага, бул нукуралуулуктун баары органика болуп эсептелет. Кол өнөрчү, каада салт, кайра иштетүү, талаачылык жана дагы мал чарбачылык, ушундай чоң чоң жамааттар биригип, бир чоң модельди түзөт, философиясы күчтүү. Ошол кол өнөр менен келген жамааттардан сөз берип, анан биздин дагы кичине белечик-бечкектерибизди тапшырып коелу. Урматтуу Ак Суу эли, ошо бүгүнкү эгемендик майрамыңыздар кут болсун! Ошондой эле тоң элинин атынан жүрөктөн кутанышып салам. Жалпы баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр болсун. Анан эми биз бул таза продукцияны, бүт эле оокат эле тазасы тазага кирип калат экен. Ошол оокат кут болсун баарыбыз. Анан Жети акебиз чыккан, ошо Жети акебиз, ошонун ичинен Кыдыр акеге эме кылып аткан экенсиздер. Ошол Кыдыр акенин арбагы ыраазы болуп, эл журту менен эсен аман болуп, кыргыз элинде тынччылык болсун. Акимибиз ушу жакшынакай ишти баштап берип отурат. Ошо биздин ыраазычылык атынан, органикалык аймактардын кол өнөрчүлөрүнүн атынан, мынакей Кыдыр атанын портретин жүндөн жасаган, кол менен терип, жүндөн жасаган портретин кабинетиңизге илип алыңыз. Бул жашоо, бул өтүп жаткан күнүм эмес, жашоо бул арттагы бир калтырган из деп. Ар бир жерде из калтырып өткөн жакшы нерсе. Мына биздин акимибиз жаш болсо да, ошо Баткен областынан бери келип, Ысык Көл областынын Теплоключка айына өзүнүн биз изин калтырып кетти деп айтсак болот. Бүгүнкү күн тарыхка жазылчу күн. Мынакей эстелик, бизден Органик Теплоключик аймагынын атынан ушуну ала кетиңиз, портрет. Касиет колдосун, Кудай ишиңизди оңдосун. Айыл өкмөтү бизди абдан колдоо көрсөтүп, ушу бүгүнкү биздин ярмаркага чыгып беришибизге эң чоң спонсор болуп, бизди көп жактан колдоп, Теплоключинка органикалык аймагынын айыл башчысы Талантбек Шайлобекович Көбөнбаев жана коллективи менен бизден ыраазычылык. Мореки базаны мен түшүндүрө кетерейин. Нукуралуулук, базанын бир жеринде синтетика, химия жок. Мореки тобурчактын ар бирин, тобурчактын бүчүрчөлөрүнөн, тобурчактын желекчелеринен жасалган база, таза, нукуралуулук, органикадан эстелик кабинетибизге, Талантбек Шайлебекович, бизден чоң ыраазычылык органикалык жалпы фермерлердин атынан. Жамааттар арасында конкурс жарыялаганбыз. Кооператив көп тармактуу болгондуктан, кол иштетүүчү, кайыр иштетүүчү жамаатыбыз бар, кол өнөрчүлөр жамаатыбыз бар жана талаачылык жамаатыбыз бар. Талаачылык жамаатында көптөгөн кишилер бар талаада. Ошо 5000 сом сыйлык талаачылык жамаатына. Биз ошонун ичинен Кыргызстанда биринчилерден болуп органикалык үрөн жаратуучу, үрөнчүлүк чарба статусун алган кооперативбиз. Үрөндүн түрүн жаратабыз, дары гүлдөрдүн үрөнү бар, жашылчалардын үрөнү таза, анан картошканын элита үрөнүнөн баштап баардык репродукциясы бар. Ошондой эле дан эгиндердин дагы биринчи, экинчи, үчүнчү репродукция. Үрөн менен кайрылгандар бизге кайрылсаңар болот, таза үрөн бизде бар, органика. Жер таза болсо, үрөн таза болсо, суу, аба таза болсо, түшүм да таза болот. Түшүм таза болсо, ден соолук болот. Ал эми ден соолук болсо, иш да болот. Бир туугандар, ушуну дайыма эске алалы. Кол өнөрчүлөр жамааты бар. Кол өнөрчүлөрдүн жамааты мынакей өзүлөрүнүн выставкасын алып чыкты. Теңибиз чуңкурчакка кеттик, тандалмалар, анан теңибиз бияка бөлүнүп чыктык. Кол өнөрчү жамаатына 5000 сом сыйлык. Андан кийинки кайра иштетүүчү жамаатыбыз бар. Чай чөптүктөн баштап дары чөптүн баарын, дарысыз дарылануу деген тема менен ушу элдерге жайылтып келатабыз. Кайра иштетүү вареньянын да жалаң тоотокой жемиштеринен касиети күчтүү дарылык иретинде. Дарычылык, кайра иштетүү жамааты, Шайымкан эже, алып коюңуз, 5000 сом. Андан тышкары столдор арасында конкурс болду. Столдор арасында конкурс, мынакей өзүңүздөр күбө болуп көрдүңүздөр. Тетиги күн чыгыш Бөкөнбайдан бери ат арытып, жол карытып келишти. Ушу бири бирибизди колдоо, солидарность бар бизде органиктер арасында. Анан көрдүңөр, кол өнөрчү бул атабыздын кол өнөрчү гран при күн чыгыш айыл аймагына берилди. Күн чыгыш айыл атага гран при 3000 сом сыйлык, гран при булар жеңип кетишти. Тоңдон бери келишти. Ушулардан үлгү алалы. Накта кыргыздын нукуралуулугу, мынакей кыргызча кийим, үлгү ушундай болуш керек. Андан кийин биринчи орун Ак Суу органик кооперативи. Бул кооператив бү ар түрдүүлүк боюнча жеңишке жеттик, анткени бизде 140 түр ассортимент бар. Био түрдүүлүк боюнча, баардык түрү боюнча Ак Суу органик кооператив өзүбүздөн өндүргөн сөөлжан биогумустардан өйдө алып чыктык. 2000 сом Ак Суу органик кооперативине. Комиссия өзүлөрү чечим берди, биз чечкен жокпуз, туура түшүнүп койгула. Мына жоон топ комиссия төрөгө баш болуп карап чыгышты. Андан кийин экинчи орунга мына гүл өндүрүүчүлөрдүн жамааты бар бизде. Ошол гүл өндүрүүчүлөрдүн жамаатынын башында Бурул эжебиз турат. Могу аянтчадагы көптөгөн гүлдөр ошол эженин колунан өсүп чыгып, ушул жака көрүк берип турат. Андан тышкары Сатыкта дагы көптөгөн көчөт гүлдөрү бар. Ошо гүл өндүрүүчү Бурул эжеге экинчи орун. Роза деген кызыбыз бар, ошо кызга сеп даярдайт, жууркан төшөктүн түрүн, жаздыкчалардын түрүн көркөмдөп, кызга сеп заказ берсеңер, ошо Роза эжеге кайрылгыла. Үчүнчү орун Роза. 500 сом. Анан кол өнөрчүлөрдөн дагы өзүңөрдүн үлүшүңөрдү аласыңар. Кубат жамааты бар бизде. Кубат деген да жигитибиз активдүү фермер дагы, талаачылык менен, кол өнөрчүлүк менен, бисер менен да иштейт. Кубат жамааты, Кубат, келе кал. Төртүнчү орун, 500 сом. Кол өнөрчүлөрдөн да үлүшүңөрдү аласыңар. Бул эжеге тапшырып. Аллах ыраазы болсун. Эл журтума ыйкы, тынчтык берсин Кудайым. Жаркырап, жайнап, өсүп өнүшүнө насип кылсын. Эл башкарган ажоолорубузга Кудайым кубат берсин. Эл үчүн иштеп аткандарга таазим кылабыз. Рахмат ошо эл үчүн иштеген ажоолорубузга. Алга! Органиктер! Алга! Органиктер! Байрамыңыздар менен! Теплоключенко! Теплоключенко! Теплоключенко!